Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Телетест долбоорубузду кайрадан бул чыгарылышында сиздерге сунуштайбыз. Жаздын биринчи күнү, аба ырайы аябай сонун. Буюрса, бул чыгарылышта дагы сиздерге тактап айтканда, айдоочулардын жоопторун көрсөтүп беребиз. Жакшыраак жооп берген айдоочуларга «Автомир» унаа оңдоочу жайынан белектерибиз бар. Ал эми эң жакшы жооп берген биздин айдоочуларга, албетте, бут кийимди берүүгө даярбыз. Андыктан бул чыгарылышты биз менен биргеликте үзбөй баардыгын көрүңүздөр. Осторожно, дети деген. Обгон запрещен. Грузовой. Неме жана эки жака поворот берет. Велосипед. Эмне велосипед? Неме жүргөнгө болбойт. Жаз келип. ШП. Эвакуатор. Двухсторонний. Слепой. Очки. Очки. Неме эле. Көз айнек. Эмне деп койчу эле да. Слепой пешеход. Ооба. Автобустун стоянка. Неме? Автобустар гана жүрөт да, башка 500 метр деген бассейн. Односторонний. Кайсы жагы? Неме я? Сол жак, оң жакка. Запрещен. Эмне запрещен? Неме? Стоянка эле кандай эле ушул? Бүт зонанын аяктары. Ошондой. Ветровой. Эмне деп атат? Я. Эмне деп атат? Ашууларды атат. Иә. Ашууда. Аракет кылганыбыз үчүн белек берели да. Биздин белегибиз чакан болсо дагы. Көптөгөн алып коюңуз. Рахмат. Машинаңызга «Автомир» унаа оңдоочу жайынан. Мындан кийин нарушение кылбаңыз. Рахмат. Мейли, жакшы. Пешеход. Жакшылап карап коюңуз. Переход, пешеход, знак турат. Абайлагыла, балдар деген, осторожно дейт, э? Обгон запрещен. Кандай машиналарга? Легковойлорго. Жакшылап караңыз. Грузовой. Стрелка. Не деп коет? Балык деп коебу. Андай эмес. Балык деп. Бул өзү эмне кылып тур? Кайсы жерлерде турат? Повороттордо туруш керек. Направление поворота, э? Велосипед гана жүрөт. Запрещен. Велосипед жүрөт. Тоголок белги эмне белги өзү? Запрещен ошо. И анан эмне экен? Велосипед запрещен. Шиповка. Бул өзү үч бурчтук белги эмне? Знакта. Ошо эмне? Запрещен. Эскертүүчү, э? Эскертүүчү. Запрещен. Бул эмне? Ушундай белги көрдүңүзбү таласта? Белги көргөм. Кайсы жерден? Кайда туруп? Эсиме чыгып кетти. Негизи чын эле Базар айтат. жактар, э? Базар жакта. Эмне болот? Не бул? Неме эстакадага кирбеш керекпи? Мынау да машина экен, бу да. Муну ал убакта мындай окуган жокпуз да, балам. Жок. Булчу? Двухсторонний движение. Көз неме сокурлардын турган жайы. Че пешеход? Че пешеход. Слепой пешеход. Прямое направление алга. Кандай эмнелерге? Грузовойлор, неме, легковой го мына. Жок, грузовой экен. Легковой. Легковой. 500 метрде эмне бул? Бул эмне? Бул сүрөт. Мындай аны чыгып калса. Булчу? 500 метрге чейин эмне? 500 метрден кийин жуунганы, кирингенге болот, э? Ушундай барбы? Көл же и бассейн деген. Көл көрбөдү. Одностороннее движение. Булчу? Бунун эмне эле? Стоянкага турганга болот да. Запрещено мындай, муну эмне? Бүт зона деген, бүт деген. Бүт. Сиз менден сурап баарын билип алдыңыз го. Булчу? Самолет бар го дейм. Эмне дейт муну? Бүтүр эле. Болду, э? Рахмат. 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 Жена, дети. Грузовой обгон запрещен. Знак налево, направо поворот. Запрещен велосипед. Шипованный. Стоянка запрещен, парковка кылып кетет. То есть алып кетет? Алып кетет, парковка кылып алып кетет. Двухсторонний. Дүлөйлөр, эй, неме, сокурлар, көзү көрбөгөн. Кайсы жерлер турат? Больница, немелерге остановка жээктерге койсо болот. Автобуска прямой. Так, 500 метрде плавание бар, эс алуучудай. Встречный, так, двухсторонний, встречный опасный, да? Кайсысы туура болот? Бул место уступать этиш керек, ишке кетет. Так, бул неме? Жанагы главный дороганын окончаниясы. Бүт зона действия? Зона действия. Шамалдын багыты. Жакшы, сонун, аябай аракет кылдыңыз, баардыгына жооп берип берат. Бирөө суроодон эле бир аз жаңылыңыз, ошон үчүн сизге бул биздин белек, үчүнчү каналдын логотипи, күндүн терезеси деген календарь. А бул болсо «Автомир» унаа оңдоочу жайынан машинеңизди өзүңүз болот. Анан айдоочулар болгон каалоо тилегиңиз болсо, айтып өтсөңүз. Айдоочуларга не демекмин? Жол эрежесин сактайлы. Ошо менен биргеликтен могу правилалардын баарын биле берели, знактарды билели. Сактыкта кордук дейт. Пешеходный пропуск. Обгон запрещен большегрузом. Бул указатель поворота. Велосипед запрещен. Шипы. Эвакуация. Кыргызча деле болот. Неме? Эми кандай, встречный машина уступающий да? А жок, бөлөк, кийинкиси, билбейт экенмин. Ошого жетебиз азырчы, койчу. Бул неменин знагы? Жана көзү көрбөй тургандардын. Слепой пешеход. Остановка? Көрсөтөйүнчү. А, жок, остановка эмес. Кийин, билбейт экенмин мунусун. 500 метрден кийин эмне знак? Эмненин сүрөтү? Адамдын сүрөтү, беш суунун сүрөтү. Эмне экен? 500 метрден кийин пляжбы, кандай? Ооба, бассейн же пляж. Бул односторонний. Жанагы ушу эме келди. Бул кандай, билбейт экенмин. Бул ветер, шамал. Капталдан соккон шамал, э? Капталдан соккон шамал. Предупреждающий знак. Балдар бегут мектепке. Обгон запрещен. Кандай машина бар? Грузовой машинага обгон запрещен. Бул лента. Эмне деп аталат? Ну, лента деп оградительный. Кайсы жерлерде турат? Ну, где вот аварийный эмелерге, где авария болгон. Повороттордо. Ооба, поворотторго. Бул опасно. Велосипедтер өтөт. Резина, шипы. Эме, эвакуатор. Бул эме, равнозначный. Я. Эмне деп аталат? Двухсторонний. Сокурлар өтөт. Здесь только вот односторонний автобус. Здесь 500 метров все. Эмне экен? Ошону билгичи көрүп атам. Но знакты мен чын көрбөп турмун. Жок, ачык эле да. Жок, мен че-то ушуну билбейм. Это односторонка тияктан болбойт. Бул болду, ошо знак бүттү. Бул. Ойлон, ойлон. Ойлонуңуз. Камерабы? Жок, Бишкек жака болуп барасыз го, Бишкек. Ну вот, видеонаблюдение турган жер же где шамал кактан урат. Да, бул шамал как туурабы же кандай? Туурабы, вот ошого окшош туруп, да, боковой ветер ошо. Жакшыраак жооп бергениңиз үчүн, баарын жооп бергенде сизге бонус бермекпиз. Опа, азыр кайра кайрылып келейин. Азыр болсо мындай жипти А. бир. Мейли, рахмат. Сизге береке болсун. Рахмат. Өзүңүздүн каалоо тилегиңиз болсо, айтып өтсөңүз. Айдоочуларга акырын айдасын, эч кимге мешать этпей, жол эрежесин бузбай айдасын. Бул балдар деген знак. Абайдагы. Бул грузовой запрещен. Бул направление көрсөтөт да. Бул велосипед дорожка запрещен. Бул школьник эмеси. Запрещен. Же экинчи варианттын, любойдун экинчи варианты болот го. Экинчи вариант. Биринчиңиз туура эмес болуп калды. Машинанын артында чатталып жүрөт, багыт иретинде айта аласыз. Бул эвакуатор. Бул направление. Эмне деп атат? Көтөрө эле. Бул жанагы азиз көз көрбөгөн нелер. Кайсы жерлерде турат? Бул пешеходный переходдо нелерде. Бул направление грузовой. Односторонний деген го. Грузовойбу же эмненики? Көбүнчө шаарларда бар, Бишкекте бар. Бул жанагы скорый помощьтардын неси го дейм, машиналары. Жакындашты, бирок окшошуп калды. Бул 500 метр жанагы сүзүүгө болбойт деген. Тескериден айтып койдуңуз. А бул жанагы направление преимуществосы ол жактагы. Сиз эгерде бул жактан келатсаңыз, эмне кыласыз? Преимущество сиздики болот да. Бул ограничение за конец дегени. Бул боковой ветер. Дети деген неме да, бул обгон запрещен грузовой, бул повороттун немеси, велосипедистам запрещен, бул шип, бул жанагы сүйрөмө, сүйрөйт го немени, эмне деп коет немени? Эвакуатор, э? Эвакуатор. Кайсы жерде турат бизде, Таласта? Бизде жок го дейм, эвакуатор деген жок. Базарга бардыңыз беле? Баргам. Оң жак бетинде турат да ошо. А, көргөн эмес. Бул бияка да жол кетет. Двухсторонний. Бул ачык же, а сокурлардын эмеси. Пешеход, э? Пешеход. Бул маршруткага прямой. Так, бул эмне эле, суу. Бул адам суу. Бул адам суу, 500 метр. Эмне экен? Эмнеге запрещен или кандай, кирүүгө болбойбу? Тескерисинче, кирингенге жай бар, э, бассейн же? Бияка нельзя, бияка можно. Бул конец главной дороги или бүткөндөгүсү. Бүттү баары. Бүттү баары, зона ограничений. Бул шамал. Дын багыты. Багыты. Капталган. Ай. Шамал, э? Бул биздин Талас шаарында, билесиз, Авто Мир деген унаа оңдоочу жай бар. Ошол жерден демөөрчүлүк катарында мындай белектерди берип атат, машинаңызга тагып койсоңуз болот. Так, менин айтарым эмне: правиланы бузбайлы. ГАИлердин мындай жүрүү, мындай неме тосконуна, мындай замечаниясына туура кабыл алалы дагы, жакшынакай жүрөлү, жакшынакай туралы. Ошол менин тилегим ошол. Эми мынакей жаңы 12синен баштап, баягы немеден баштап неме кирди, ошого баарыбыз жапа тырмак жакшынакай болуп туруп сактайлы баарын. А, мейли, рахмат. Пешеход запрещается. Алдында турат, пешеходдун алдында. Ооба, запрещается. Обгон запрещен. Кайсындай машиналар? Я грузовой. И бул указатель направо немедленно. И велосипед. Эмне? Запрещается. Бул неме. Буда бул неме. Эскертип атат эмне деп ичиндегиси? Неменики да. Тамганы эле байкап коюңузчу. Ооба, ушу. Эмне белги? Кач, кач. Неме белги да. Машиналардын артында чапталып турат. А багыт иретинде айта кетели. Эмне белги? Е, жанагы аялдардын неме. Ал женщина за рулем туфли да. Не, Бул ШП. ШП, и бул неме сүйрөп баратыр да. Сүйрөп баратабы же сүйрөп кетеби? Сүйрөп кетет. Бул неме знак указать, неме указать. Эгер ушундай белги, кандай белги? Ушундай белги көрүп калсаңыз, эмне кыласыз? Бул белги бул бияк неменики да. Двухсторонний. Двухсторонний. Бул очки мага окшогон сокурлардыкы. Кандай жерлерде турат? Иә. Кандай жерлерде турат? Бул өзүнүн немеси бар, ошол жерде өзүнүн баягы. Пешеходдор. И бул движение неме. Кимдерге? Грузовой. Автобустар. Автобус. И бул 500 метрден кийин. Метрден кийин неме ал неме. Бул неме. Бул бина? 5 метрден кийин могу немеде. И бул движение неме бияка запрещается. И бул неме. Неме. Кете берели. А бул сигнал. Сигнал? Муну көргөндө сигнал баспаш керек. Сигнал өзүнүн сүрөтү турат да. Мектеп бар. Абайлагыла, балдар, э. Чоң машинага обгон болбойт. Направляющий знак. Велосипедчендер. Эмне велосипедчендер? Велосипедчендер болбойт да. Шипол. Эвакуатор бар. Ичин байкап коюңуз. Нары бери өткөндөргө внимание. Слеполордун немеси. Эмнеси? Знаю. Ошо. Кайсы жерлер бар? Ошондойлор бар жерде. Неме? Односторонний грузовойлорго, автобустарга. Бассейн бар алдыда, 500 метрде. Мына жактан бери келатканга болбойт. Неме ограничение знак. Эмне? Знактар. Ошонун эмнеси? Бүттү. Боковой ветер. Азырынча биздин Автомир деген унаа оңдоочу жай бар Талас шаарында. Ошол жактан демөөрчү катарында берип атат. Буюрса, мындан кийин да өнөктөш болуп, башка белектерди берүүгө даяр. Белегиңиз кут болсун. Айдоочуларга болгон Айдоочуларга эмне дейбиз? Абайлайлы, бири бирибизди сыйлайлы. Жолдогу жүргөн адамдар дагы бири бирибизди сыйлайлы. Көңүл бургула, балдар. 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 Кыргызча деле жооп бере берсеңиз болот. Башкачалар го бул да. Башкача эмес, обычный эле да. Мектепте эле окуп элатым. Бул кандай белги? Обгон го дейм. Негизи тоголок белги эмне белги өзү? Запрещенный берилет көп эле, ооба. Бул эмне экен? Запрещен. Эмнелерге? Токтогонго, обгонго. Бул жагыраак туурабы? Билбесеңиз, өтө берейин кийинкилер. Велосипед. Эмне? Велосипед токтогон жерде токтош керек. Жүктөп кетет го. Мейли деп коелу булар. Болчу. Очки. Эмне деп аталат? Мына бөлүмдөр биринчи болот. 500 метр балдар барбы? Суу барбы дейсиз? Ичинде чийик. Стоянка запрещена. Сиз стоянка запрещен дейм, мону X ка тура алыңыз да ошол жерге. X болот ичинде. Ой, стоянка бир эле, бир эле. Остановка запрещен эки. Аны көрдүм аны. Ошол жерге токтолдуңуз. Анан өтүп келип токтолдум. Бир кварталга чейин болбойт негизи уруксат. Осторожно, дети. Азаматсыз. Обгон запрещен. Кандай машиналар? Грузовой. Так, эме, көпүрөнүн жээгинде эле. Кандай эмес? Жок, билем, иши билем. Запрещен бу дагы. Ооба. Жок, запрещен эмес. Направление болуп атат. Багыт көрсөтүп атат. Ушул жака бирдекенин сүрөтү бар да, ушул жака кайрылганга болот. Ооба, велосипед запрещен. Ушу за рулем эме, женщина. Ал туфли турат го. Эмне эле бул энеңин? Кашайып калдым да. Билем, муну билем, ишин билем. Эмне, бул машинанын артында чакталып турат. Ооба. Анан Менби? Буксировка да. Налево, направо запрещен. Тупик. Эки тараптуу жол, двух. А, двухсторонний, да. Бул эми мен да очки. Болчу. Бул запрещен. Бул дагы эме, мынау эмне мынау? Запрещенный, запрещающий знактар кандай негизи өзү белги? Тоголок, э? Ооба. А бул тоголок эмес болот го. Билем иши, туура эмес болуп атыр. Окшошуп атат. Ооба. Эме, 500 метрден кийин көл. Көлмө. Так, следующий билет. Да. Ну, не биле жоктур эле. Көп эле кармагыч тартып эмне биле запрещен. Ойноп чыккан запрещен бул, эмне биле. Жок, капталдан соккон шамал. А, шамал, шамал. Бул эме, пешеход. Алдын ага чейин турат, э? Ооба. Бул жерден эме, адамдар эме өтөт, ушул көңүл бурула. Обгонго болбойт эми. Эмне машина? Чоң эме, грузовой бар. Бул жерде эме өткөн го знак запрещен, мындай поворот да, мындай. Поворот. Ооба. Направление поворота. Знак велосипед эме. Тоголок белги өзү эмне белги? Болбойт. Иә. Болбойт. Запрещен, э? Запрещен. Эмне экен? Велосипедке эме болбойт да. Болбойт. Ооба. Бул үч бурчтук белги эмне белги? Эскертет, э, эскертүүчү. Ооба. Эмне? Көтөрөйүн, э. Парковка эме. Болбойт, э. Эме, односторонний. Тескерисинче, двусторонний. Очки тагып айдаган. Айдайбы? Жок, болбойт ошо. Билбейт. 500 метр эме. Эмне? Односторонний эме, мисалы, эме бүт тең да 40 менен ушундай эме келаткан камера. Ложка. Болбой калды. Так, бул эми предупреждающий знак экен. Балдар да неме, дети деген знак. Бул запрещающий знак, обгон грузовой авто запрещен. Бул неме, бурулуштарда немени иштеп атмыш. Туура эле негизи ошондо. Бурулуштарда стойка да. Бурулушта. Велосипедный пеш запрещен да. Бул шина предупреждающий знак, дөңгөлөгү неме да, сиповый дөңгөлөк. Бул грузовой погрузка автомобили неме. Алып келет, э? А двухсторонний движение предупреждающий знак, а бул эми неме да, где слепой больница да, глазной больница деген ойлойт. Бул болсо знак приоритета одностороннее движение. Кандай? Знак приоритета деп коет эми, төрт түштүк одностороннее движение. Кандай? Грузовой автомобилдерге. Жок. Иә. Грузовой же. Грузовой автомобилдерге ошо односторонний дорога. Бир Же. Грузовой автомобилдерге же автобустарга. Сиз ботуска аябай жакындап келаткансыз да. Иә. Ботуска аябай жакындап келаткансыз. Мен 85-жылы өткөм, ал убакта мындай знак жок болчу деп. Жаңы знак экен. Шылтоолор жакшы экен, э? Иә. Бул автобустардын линиясы. Иә, автобус линиясы. Так, 500 метрден кийин бул знак приоритет экен. Ушу балдар ушу больница. Мен деле өзүм деле ачып койдум, ача алайын деп атсам. Бул эмне мындай багыт берет? Балам сүрөттү да бул. Болчу. Ошону мен мындай көрүп. Мындай толкун болгон деп. Мен уккан убакта жок болчу. Жок, э? Бул дагы знак приоритета, анан ошондо преимущество дорога деп коет да бирөө. Сиз кайсыңыз ошондо? Бул бала түшсө, бул болсоңуз кандай болот ошондо? Эгер сиз болсоңуз. Наркы кызыл жол көчөт. Движение запрещен всех транспорт средств деп коет да, баардык транспортторго тыюу салынат да жүрүүгө. Иә. Движение запрещен деп коет да баардык транспортторго. Сиз башында өтө жакшы келип, эртегинде такалып Жок, движение неме, ну, знактын баары бүттү. Ограничение да, конец ограничения. Эми окшошту. А боковой ветер булчу предупреждающий знак. Заматсыз. Бул биздин чакан белегибиз. Автомир деген унаа оңдоочу жерди билесиз да, Талас шаарында, э? Ошолор тарабынан белегибиз, белегиңиз кут болсун. Жол эрежелерин бузбай, жолдо аман эсен болуңуз. Анан айдоочуларга болгон өзүңүздүн каалоо тилегиңиз болсо айтып өтсөңүз болот. Айдоочуларга болгон каалоо ошо эми жайраак айдаса, ошол арак ичпесе, ошо кыймыл машина көп Таласта. Анан ошо авария көп болуп атыр. Анан ошол эле мисалы оң бурулга аябай доо кетип атат да, ушун ар кимдин бирөөнүн касибиге тиет деген жол, ошо бир мастын айынан көп кишилер оң бурулга асылып атат да, ушундай эми ушу эл. Элде тынчтык болсун. Ошо жолдо, мен жолдо жүргөндө аман эсен.